Ушул айдын 17-сентябрь күнү Ливанда Израиль тарабынан кенен көлөмдүү кол салуулар аткарылды. Сиз көрүп турган тасмада бул кол салуулардын бири сүрөттөлгөн. Эч кандай куралсыз, аба соккуларысыз жана жолдонмо шпиондорсуз. Бир убакытта эле бүткүл миңдеген ушундай кол салууларды элестетиңиз. Кол салуулар негизинен 10-15 жыл мурдагы байланыш куралы болгон пейджерлер аркылуу аткарылган. Мага айтышууда, бир убакта эле 5000 адамга кол салынган. Хезболлах акмак болсо мен эмне кылуум керек? Мосад да булардын кайдыгерлигинен пайдаланды. Ушундайда акмактын иши кылынабы? Венгрия кызматташтыгындагы Тайвань фирмасынан ушунча байланыш жабдууларын сатып алсаң да, эми эч кандай көйгөй болбойт деп ойлойсуңбу? Жок дегенде угуу, үндөрдү жаздырып алуу менен пайдаланышат. Пейджерлердин ичине жарылуучу заттарды орнотууга келсек, бул жерде венгриялыктардын колу бар деп ойлойм. Мындан сырткары бул жабдуулар деңиз аркылуу жеткирилип берилген жана жолдо жарылуучу зат орнотулуусу мүмкүн. Кимдир айтуусу мүмкүн. Заманбап технология өнүккөн бир убакта ким да пейджер колдонуусу мүмкүн. Туура. Бирок болуп өткөн окуялардан соң көрүнүп тургандай эле Ливандагы иранчыл Хезболла мүчөлөрү байланыш куралы пейджерлер менен пайдаланган. Албетте, мунун негизги себептеринен бири Израиль тарабынан Хезболланын жогорку даражалуу жетекчилери колдонгон чөнтөк телефондору аркылуу бутага алынып өлтүрүлгөн. Акыркы жолу Хезболланын жогорку даражалуу аскердик командирлеринен бири Фуат Шукурда чөнтөк телефону аркылуу Бейрутта Израиль тарабынан өлтүрүлгөн болчу. Эмне үчүн Хезболла пейджерлерден пайдаланууну туура көрдү? Алар ойлошту. Жазышууларыбыз жана дарегибиз күзөтүлүүдө. Демек эскирээк технология менен пайдалануубуз керек. Ошондо Израиль дарегибизди жана жазышууларыбызды аныктай алышпайт дешти. Албетте бул жакшы пикир, бирок бул жабдууларды мындай мамлекеттерден сатып алынса, бул байланыш куралы көзөмөлдө болбосуна эч ким кепилдик бере албайт. Көрсөтүүбүздү баштоодон мурда сиздерден кичинекей суранычыбыз бар. Биз тартуулап жаткан көрсөтүүлөрүбүздөн дагы да көбүрөөк инсандар пайда алуулары үчүн каналыбыздын катталуучуларын санын көбөйтүүнү максат кылдык. Сиздерден каналыбызга катталып, видеого лайк басууну жана комментарияларда өз пикириңизди калтырууну суранабыз. Facebook, WhatsApp, Google жана башка чоң тармактардын Израилдин бир эле талабы менен каалаган жарандын кай жерде турганын жана жеке маалыматтарды презентациясын эсепке алсак, Хезболла мүчөлөрү дагы эмне кылсын? Бул сөздөрүбүз менен Израиль разведкасын, Мосад же Израилге кызмат кылуучу атайын күчтөр мындай чоң иштерге каадыр. Эгер алар кааласа, дүйнөнүн ар жеринде каалаган адамды турган жеринен жок кыла алышат деген сөздөн алыспыз. Анткени 7-октябрь күнү Хамас тарабынан дүйнөнүн эң акыркы технологиялары менен коргонгон Израиль көзөмөлдөгөн басып алынган аймактарда аткарылган кол салуулар Израиль разведкасы, Мосад сымал уюмдардын жомокторундагы ошол күчү канчалык алсыз экендигин көрсөтүп коюшкан болчу. Муну жада калса, Европадагы бир канча яхуди саясатчылар да мойнуна алышты. Мындан сырткары Facebook, WhatsApp, Google жана башка чоң тармактардын жана Америка башчылыгындагы чоң өлкөлөрдүн ушунчалык Израилди колдоп кубаттоосуна карабастан, бир жылдан бери кичинекей бир шаарда Хамасты жок кыла албай жатканы, балким тескерисинче ар күнү аскерий жоготуулары көбөйүп бара жатканы да сөздөрүбүзгө даана далил. Чөргөмүш адам киносундагыдай эле, же ушуга окшогон Голливуд кинолорунда болгон сыяктуу эле Америка менен Израилда өздөрүн кубаттуу көрсөтүүгө аракет гана кылышат. Негизинде мунун баары жөнөкөй калкты алдоо үчүн ойлоп табылган курук жалгандардан башка нерсе эмес. 17-сентябрда Ливанда аткарылган кол салууларга кайта турчу болсок, негизинен Хезболла мүчөлөрү пайдаланган пейджерлердин жарылуусуна эки нерсе себеп болгону айтылууда. Биринчиси, пейджерлердин ичиндеги батарейкалар алыс аралыктан кызытуу жолу менен жардырылган. Көпчүлүк адистердин пикирлеринде жана изилдөөлөрдүн негизинде көрүнгөндөй, бул жарылууга себеп болуудан өтө алыс. Себеби жардырылган пейджерлер Венгрия кызматташтыгындагы Тайвандагы Gold Apollo компаниясы тарабынан иштеп чыгарылган жана жөнөкөй батареялардан эмес, балким кызып кетүүгө чыдамдуу литиум батарейкалар менен жабдылган. Венгрия кызматташтык Тайвандагы компаниясы тарабынан иштеп чыгарылган деген сөз сизге таң калыштуу болбой атабы? Тайвань жана Венгриянын Америка менен жакын байланышы бар экендиги, Америка болсо Израиль менен табакташ экендигин эсепке алсак, албетте таң калыштуу.
Bol nerse Hezbollah'a kızıqtay көрünbögen okşoydu. Düşmanınız sizdi beymaral közömöldöp sözlörüңүздү жазып алуусу жана ичине жарылуучу заттарды жайгаштырып коюусу мүмкүн болгон электрон жабдууларын сатып алсаңыз да, кийин бул жабдуулар жарылса айып кимде болот? Пескин аттуу кичинекей пластик жарылуучу зат бар. Салмагы 2-3 грамм чыгат, бирок жарылуу таасири аябай күчтүү. Пластик болуп, түсү да кара болгондуктан анчалык көзгө түшпөйт. Бул да айтканыбыздай венгриялыктардын жардамы менен аткарылган болушу мүмкүн. Венгриялыктардын Газа маселесинде Израиль менен жакын байланыштары бар. Венгрия Израилди колдоочу саналуу өлкөлөрдүн бири. Венгриядагы компаниянын жетекчиси венгриялык яхуди болушу да мүмкүн. Анткени Орто Европада эшкиназдар аттуу яхуддардын саны өтө арбын. Мындан сырткары Тайвань экономика министрлигинин билдиришинче, Gold Apollo компаниясы 2023-2024 жылдары жалпысынан 41 000 дана ушундай пейджерлерди экспорт кылган. Экспорт кылынган өлкөлөр негизинен Америка жана Европа өлкөлөрү болгон. Экспорт кылынган өлкөлөрдүн арасында Ливан өлкөсү жок. Кызыгы Gold Apollo компаниясынын айтуусунда компания тарабынан Венгриядагы фирмага чоң суммада ушундай пейджерлер сатылган. Жана төлөмдөр Венгриядан эмес, балким Орто Чыгыштан аткарылган. Демек, негизинен Хезболла мүчөлөрү пайдаланган пейджерлердин ичинде жарылуучу заттар жайгаштырылган. Бул жарылуучу заттар Тайвань, же Венгрияда, же болбосо Ливанга жетип келүү жолунда жайгаштырылган болушу мүмкүн. Бирок эмне болсо да пейджерлердин ичинде кичинекей жарылуучу заттар жайгаштырылган. Пейджерлердин жарылуусунун натыйжасында араларында болгон жөнөкөй калктан 3000 адам жараат алган. Жараат алгандардан көбү оор абалда. Өлгөндөрдүн саны 20дан ашкан. Эң көп жабыр тарткандар карапайым калк болду. Электрон жабдууларынын жарылуулары соңку окуяларда, айрыкча Израиль товарлары жөнүндө сөз кеткенде, коопсуздук үчүн коркутуу сыпатында бул товарларга ишенимди кайра баалоого үндөп жатат. Тиричилик техникасын жардыруу сыпатында колдонуу кылмыш эмес. Бул өз максатына жетүү үчүн ар кандай куралдан пайдаланууга даяр экендигин көрсөтүү болуп саналат. Эми элестетип көрүңүз. Мындай тактикаларды кенен керектүү товарларына сунуштоо мүмкүнбү? Мисалга, азык-түлүк продукталарында кооптуу заттардын жоктугу жана Израилдин кол астында иштеп чыгарылган дары-дармектер зыян жеткирүү үчүн өзгөртүрүлбөгөнүнө кандай кепилдиктер бар? Ошондуктан баскынчы Израиль менен соодасын улантып жаткан ар кандай өлкө өз жарандарын билип туруп коопко коюуда деп айтууга болот. Бул өлкөдөн келип жаткан товарлар потенциал бомба сыпатында жүзөгө ашканына күбө да болдук. Демек, Израиль товарларын бойкот кылууда активдүү бололу. Эми бул Газа эли үчүн эле эмес, балким өз коопсуздугубуз үчүн да маанилүү.